жаңы закондорду эски закондор боюнча жооп берүүчүлөр жазышат деп айтып коюшат экен. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү берүүбүздүн коногу баштапкы юстиция министри жана Кыргыз Республикасынын башкы прокурору, азыркы депутат Аида Салянова айым болмокчу. Саламатсызбы Аида айым? Саламатсызбы. Жогоруда айтылган ойго кандай карайсыз? Бул тамаша айтылган сөзбү же чындыгы барбы? Мындай ойлонуп көрчү сөздөр экен. Бир өтө терең мааниси бар деп азыр айтканга даяр эмесмин да. Бир ирония менен айтылган. Возможно, ирония менен айтылган сыяктуу. Аида айым, мен сиздин интервьюларыңыздан көп окуйм да. Сиз юрист катары бир закондор болобу же бир айыптоолорбу же бир жанагы доказательство деп коет го кыргызчасы. Далилдер. Мен дайыма фактыларга таянам деп айтат экенсиз да. А закондор логикага таяна алабы? Ушу сиздин оюңуз кандай? Сөзсүз түрдө логикага таянышы керек. Закондор логика эле эмес, акыйкатка да таянышы керек. Мораль, нравага да таянышы керек да. Негизи өлкөдө ошо мыйзам кайсы өлкөдө кабыл алынып аткан болсо, ошо өлкөнүн баалуулуктарына таяныш керек да. Эгерде мисалы үчүн биз үчүн нрава деген бул маанилүү нерсе болсо, акыйкат деген бул маанилүү нерсе болсо, анда сөзсүз түрдө ушул базалык нерселерге мыйзамдар таянышы керек. Андай болбойт, мисалы үчүн мыйзам бир өлкөдө эле мыйзам бир нерсе жөнүндө айтып, бирок карама каршы турган бир адилеттик башка жакта, а мыйзам башка жакта болушу мүмкүн эмес да. Андай болбошу керек. Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Жок, андай деле болот, бирок негизи андай болбошу керек. Негизи мыйзам, кайсы мыйзам болбосун, ал адилеттүүлүккө таяна турган мыйзам кылуу бул негизи ар бир мамлекеттин бир милдети, ошол мамлекеттик органдардын милдети. Бирок 100% андай болот деп айтпайм, анткени биз көп учурда мыйзам, жаңы мыйзамдар кабыл алынып атканда деле авторлор айтып атпайбы? Ушул жерде адилетсиздик болуп калыптыр, шуну оңдоп койбойлубу деп атпайбы? А негизи умтулуу сөзсүз түрдө болуш керек. Эгерде 100% эгерде мыйзамдарда адилеттүүлүк сакталса, бул андай идеалдуу картина болот. Идеалдуу закон болот. Бирок идеалдуу бизде нерсе жок да, негизи. Идеалдуу нерсе жок. Нерсе жок да, негизи. Биз баягы умтулабыз. Эң негизгиси ошо умтулуу болуш керек деп ойлойм. Ошо баалуулукту билүү, ошону түшүнүү менен ошо умтулуу бул уже баягы маанилүү нерсе да. Түшүнүк бар болгону уже маанилүү. Менимче абдан туура ой. Мен сөзүңүзгө 100% кошулам. Негизги умтулуу болуш керек. Бул менимче абдан жакшы айтылган ой. Аида айым, бизде 3000ден ашык закондор бар экен Кыргыз мамлекетинде. Ошолардын бардыгы иштейби сиздин оюңузча? Кээ бир мыйзамдардын бар жогун деле билбейт адамдар. Бул негизи нормалдуу эле көрүнүш, анткени мыйзамдардын баарын эми юристтер билсин, адистер билсин, эксперттер билсин, туурабы? Карапайым элге баягы анын турмушуна эмне керек? Керектүү нерселерди билиш керек деп ойлойм, анткени кээде бир өтө баягы адистештирилген, адистерге ылайык да жазылган мыйзамдар бар да, эми анын баарын билиши керек, милдеттүү деп аны айта албайм. Бирок мындай принцип бар да. Эгерде сен мыйзамды билбесең, ал сени жоопкерчиликтен бошотпойт дегенчи. Бирок бул сөзсүз түрдө сен баардык мыйзамдарды билишиң керек деген сөз эмес. Бирок адам укугу деп аткан болсок, мисалы үчүн башка адамдын укугун бузбаш үчүн адам баягы минималдуу бир стандарттарды билиши керек да. Эң негизгиси бул мисалы үчүн конституцияда. Конституцияда кандай укуктар жазылган, кандай милдеттер жазылган, эми жок эле дегенде адам ушуну билиши керек. Ушуну билиш керек. Анан дагы бир маанилүү, сиздин сурооңузга жараша маанилүү маселе.
эгерде тыюу болбосо, мыйзам аркылуу тыюу болбосо, чек болбосо, анда жаран каалаган нерсесин жасаса болот. Бул хаос болуп калат. Жок, хаос болбойт. Эгерде тыюу болбосо, мыйзамда мисалы үчүн тыюу жокпу, же болбосо кылмыш жаза кодексинде статья жокпу, демек сен каалаган нерсени жаза берсең болот да. Ал үчүн сиз айткандай чек же болбосо мыйзамдын түздөн-түз баягы койгон тыюусу болуш керек да. Бул жарандарга. Мамлекеттик органдарга жана аларда иштеген кызматкерлерге башкача принцип иштейт да. Алар тек гана мыйзамда жазылган нерсени гана жаза алат. Алар каалаган нерсесин жаза албайт. Эгерде мисалы үчүн сен бир мамлекеттик органга тиешелүү бир функцияны аткарам десең, ал сөзсүз түрдө мыйзамда жазылышы керек да. Мурун мисалы үчүн подзаконный актыда деле мыйзамдын баягы мыйзамга негизделип жазган актылар бар да, подзаконный акты деп коет да. Мурун эгерде мамлекеттик органдардын ыйгарым укуктары ошол подзаконный актыда дагы болгон болсо, 10-жылы ошого бөгөт коюлган, конституцияда жазылганда, ал тек гана мыйзамдарда болуш керек деп. Демек, мамлекеттик кызматкерлер эгерде бир нерсени кылам десе, мисалы үчүн, ал сөзсүз түрдө мыйзамда жазылышы керек. Эгерде мыйзамда жазылган нерсени алар аткарып аткан болсо, анда ал сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылышы керек. Андай кызматкер жоопкерчиликке тартылышы керек. Бул туура, ушундай болушу керек. Болушу керек. Анткени ар бир жаран билиши керек да. Эгерде мисалы үчүн мен каттоо маселесини же болбосо дагы бир тиричиликке тиешелүү бир мамлекеттик органга же жергиликтүү бийликке кайрылып калган болсом, алар мамлекеттик орган катары могул функцияларды аткара алат, башканы аткара албайт деген болуш керек да. Эгерде мисалы үчүн ал келип анан мамлекеттик кызматкер сен муну кыл десе, ал толук укуктуу андай жаран сураганга кайсы мыйзамда ошол жазылып турат. Сен менден талап кылып аткан нерсе сөзсүз түрдө бир мыйзамда жазылышы керек деп талап кылат да. Мамлекеттик кызматкер аны көргөзүшү керек. Эгерде андай талап болбогон болсо мыйзамдарда, анда ал талабы мыйзамсыз. Демек, ал аны толугу менен баягы жараны айыптап чыкса болот да. Бул туура эмес кылып аткан ишиңер деп. Булардан жакшы мындай маалымат болду мен үчүн. Сиз айткандай, карапайым эл мыйзамдардын майда чүйдөсүнө чейин киришпейт, алардын жанагы жыйынтыгын гана сезиш керек деген ойдо болчумун. Сиз юрист катары муну далилдедиңиз да, андан сырткары жакшы бир маалыматтарды айттыңыз. Бирок биздин мындай эл арасында бир жакшы мындай сөздөр айтылып жүрөт. Жакшы эмес, бирок ой да бул. Биздин мыйзамдар укукту бийликтегилер элге берип койгондо, өздөрүнө алып алганда милдетти карапайым элге берип койгон деп. Мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Баягы коомдо мыйзамдар иштебегенде, адилеттүүлүк болбогондо, ушу карапайым эл ушундай ойлойт да. Мыйзам баарына бирдей иштебегенде. Эми мисалы мен башкы прокурор болуп келгенде, мен мыйзам баарына иштегендей кылса болот дегенди тастыктаганга, аны ар бир күндүк жумушум менен тастыктаганга аракет кылдым да. Баарына иштесе болот депчи. Анткени коомдо мындай ой күч эмеспи? Миллиондон урдаган адамдар, алар эч нерсе болбой эле жүрөт. Тескерисинче кайра сыйлыктарды алып атат, сый урматка ээ болуп атат, конокко барса уча тартып атат аларга дейт туурабы, төрдүн төбөсүнө отургузуп. Тескерисинче бир тоогурдаган карапайым эл болсо, барып кесилип кетип атат, адам түрмөгө кесилип атат деген. Бул чындык да, туурабы? Айдайым, бул ушундай ой сиз башкы прокурор болуп турганда да бар болчу да? Сөзсүз түрдө бул мага чейин деле бар болчу, бул менин убагымда болчу, бул менден кийин деле келе атат да. Мындай ой адамдарга калыптанып калган, анткени бул чындык да, бул чындык. Бөлөк маселе ушул укук коргоо органдарында жетекчисинен баштап тиги катардагы
кызматкер билиши керек да, мыйзам баардыгы үчүн жазылат, ал бирдей иштеши керек. Эгерде ошондой иштегенде анан адамдарда ишеним пайда болот. Анткени мисалы үчүн мен айта алам, жоопту айта алам, анткени көп адамдар мага кат жазып атышты, кат жазганы ыр дагы жазып атышты, арнап ошо каалоо тилектерин айтып, эң жакшы сөздөрүн мен көбүн эсе ошо Батай үчүн иштеп жүрдүм да негизичи. Анткени жакшы сөздөрдү жазып атышты. Мына эми иштей баштады мыйзам, эми биз көрүп атабыз, чоңдор, депутаттар, министрлар жоопко тартылып баштады, көрсө болот турбайбы иштесе деген бир элде ишенич пайда болду да. Мен ойлойм, ошо баары бул майда чүйдө да ишенич деген өтө чоң нерсе. Адамдын батасы деген өтө чоң нерсе. Мына ушул үчүн иштеш керек да, ушул үчүн жанды сабап иштесең болот. Ошон үчүн мен азыр элдин алдында дагы жүзүм жарык. Ошону мен тастыктай алдым деп ойлойм. Бөлөк маселе аны жеке эле мен эмес, бир адамдын кандай кааласа да колунан келбейт. Бирок жанындагы, кол астындагы, тегерегиндеги көп адамдарда ошондой түшүнүк болуш керек да. Ал сөзсүз түрдө уланышы керек. Тилекке каршы бүгүн андай болбой атат. Эми эгерде азыр программаңардын форматы деле ушуга жол берет болуш керек деп ойлойм. Азыр мисалы үчүн андай болуп атат деп айта албайт элем, анткени ачыктан ачык саясий куугунтук болуп атат. Бул ошол баягы мен тандап алган жолдон, жеке эле мен эмес, ошо мени менен чогуу иштеген канча прокурорлордун бул баягы маңдай тери, мээнети десем болот да. Ошондой мыйзам баарына бирдей иштеш керек дегенди калыптандырып баштаганбыз биз. Бирок ошол мен кээде айтып калам, ошол баягы чөмүчтөп чогултулган аброй, ошондой үмүт кашыктап чогултулган бүгүн чөмүчтөп чачылып атат деп айтып калам да, анткени ошонун баары азыр акырындык менен баягы унутта калып, тескерисинче кайра өзүбүзгө иш козгоп, саясий куугунтук баардык жагынан болуп аткан. Бул өтө өкүнүчтүү да. Көп адам деле адам катары сөзсүз түрдө бул баягы жагымсыз нерсе. Бирок андан коркуп деле калган киши жок негизичи. Бирок жалпы коом үчүн бул туура эмес сигнал. Ошол эле мамлекеттик кызматкерлер үчүн бул туура эмес сигнал. Демек сен канча таза иштесең, эгер сен оюңду ачык айтсаң, ал ой бирөөгө жакпаса, демек эртең сен өзүң куугунтукта болуп каласың деген бул жаман сигнал да. Көп адам иштегиси да келбейт. Мындайдан кийинчи андан көрө ачык кулактан тынч кулак. Мен андан көрө эле өзүмдүн оокатымды кыла бергеним дурус дейт да. Ойлойм бүгүн көп эле адамдар ошентип ойлоп атат. Коом үчүн, жалпы өлкөнүн өнүгүүсү үчүн бул өтө терс кедергисин тийгизет. Сиз мен берүүчү суроону алдын ала сезип жооп берип койдуңузбу? Жакшы болуп атат маегибиз. Себеби мен сурайын деп аткам, укук сакталбаган, закон иштебеген өлкөдө юрист болгон оңой эмес го депчи. Себеби юрист баарын билип көрүп турат да. Анан муну жана психологиялык уровеньде дагы кабыл алуу деген бар да, биз көп неме кылбаган менен, маани бербеген менен. Ошол сиз как юрист катары ошол бүгүнкү как раз жанагы болуп аткан өлкөбүздөгү башаламандык дейбизби, жоопкерсиздик дейбизби, же бизди тараптан ошондой көрүнүп атабы? Ушуну сиз кандай кылып кабыл алып атасыз деп айтайын десем, азыр көрүнүп турат парламентте бир мен так эле айта алам, бир 4-5 эле адам калды окшойт. Өзүнүн позициясын бербей, мындай эл тарапты көбүрөөк жактап сүйлөгөн, ошолордун бири мына сизсиз. Муну эл да көрүп турат, бул эч кандай кошоматчылык эмес, башка эмес, бул чындык да. Анан канчалык деңгээлде жеңил аял кишиге ушундай бир чоң бир системага, машинеге каршы турган? Дейбизби кээде? Жок, бирок мен сиздин сурооңузга мен биринчи юристтер боюнча туура оюңузду айттыңыз, мен ошондон баштагым келип атат да. Негизи мен ойлойм,
бирок баягы өзүм юрист болгон үчүн өзүм жөнүндө айтып атат деп ойлобоңуз. Мен негизи ойлойт элем да, өлкө башчысы же өзү юрист болуш керек, же болбосо жанындагы кеңешчилери мыкты юристтер болуш керек да. Ушу сөзсүз түрдө же биринчиси же экинчиси болуш керек да. Үчүнчүсү болбош керек деп ойлойм. Кайсы өлкөдө, эгерде ал өлкөдө мыйзамдуулук иштебесе, эгерде ал өлкөдө тартип болбосо, эгерде ал өлкөдө негизи мыйзамдын үстөмдүгү болбосо, ошондой өлкөдө, мисалы үчүн, эгерде ошондой баягы биз экөөбүз айтып аткан умтулуу болсо, коррупция менен күрөшөлү, мыйзамдуулукту орнотолу деген умтулуу болгон болсо, чын ниетинен, анда сөзсүз түрдө же президент юрист болуш керек, же болбосо жакындары мыкты юрист болуш керек деп ойлойм да, кеңешчилери. Анткени андай болушу мүмкүн эмес. Эгерде биз укуктук баягы өлкөдө боло турган баалуулуктарды киргизебиз десек, ал жөнүндө түшүнүгү жок кишилер башкарат деген, ал андай болбошу керек да, негизи. Тилекке каршы бүгүн ошондой эле болуп атат да. Баягы кээде бир үмүт пайда боло калат, бирок ал адамдар аягына чейин позициясынан тура албаганданбы же эмне, ал үмүтүбүз дагы баягы ишке ашпай калып атат да. Жалпысынан эгерде айткан болсок, жалпысынан ошондой ситуация болбой атат. Мына бүгүнкү күнү ошо жанагы козголуп аткан кылмыш иштерин айтабызбы, же болбосо конституцияны туура эмес түшүнүп, сен баягы бээ деп атсаң, киши төө деп аткан ситуация болуп атканда, мындай ушул акыбалдан кандай болгондо чыгып кетсек болот деген суроо абдан баягы түйшөлүп атат да. Эми анткени баягы эл башкарып аткандар ошо бир 15-20 киши эле чечет негизичи. Алар просто жоопкерчиликти өзүнө алганды билиш керек да. Мен 100 же болбосо 1000 адам дебейм, мен бир 15 эле 20 киши жакшы профессионал, ушу жүрөгү өлкө деп соккон адамдар, өлкөнүн келечегин ойлой турган ушундай адамдар болсо, профессионал адамдар болсо, ошо мен азыр баягы өлкөнү башкарып аткан адамдар жөнүндө айтып атпаймынбы? Эгерде ушул адамдардан болсо, өлкө үчүн, биздин кенедей өлкөбүзгө көп убакыттын кереги жок да, ушу тумуктан чыгып кеткенгечи. Ошон үчүн бүгүн мисалы үчүн биз үчүн эмне приоритет? Биз үчүн, менин оюм боюнча, мыйзамдуулук приоритет. Бүгүн эмне приоритет? Бүгүн тартипти орнотуш керек. Ушул приоритетте кайсы гана маселе болбосун, ошо бүт ушул призмадан карашыбыз керек да. Анткени биз бүгүн энергетикада коррупция десек, же болбосо билим берүү тармакта чоң маселелер бар, здравоохранение чоң маселе деп кайсы тармакты албасаң, ошол жерде эң биринчи көйгөй кайсы? Коррупция, да? Же болбосо дагы башкача ой, негизи мисалы экономический кризис деп атпайбызбы? Экономикабызга байланышкан чоң көйгөйлөр бар, туурабы? Мындайынан ойлонуп келгенде, ушул экономикалык кризис деген бул ушул нравалык кризистин эле уландысы. Бул укуктук нигилизмдин эле уландысы. Мындайынан алып келгендечи, жалпы жоонан. Ошон үчүн баягы аны ким жакшы билет? Эгерде тартипти орнотом деп атса, мыйзамды түшүнгөн киши келиш керек да, туурабы? Мыйзамды туу туткан киши, ошол жана мен 15-20 киши деп атпаймынбы? Ошолордун негизги адамдары ушулар болуш керек деп ойлойм да. Ошолор анан ошолордун колунан келет деп ойлойм. Бирок булар бир эле юридикалык жагын жакшы билбей, булар сөзсүз түрдө бийик адамдык сапатка ээ болуш керек. Анткени мисалы үчүн мен иштеп атканда деле кээде эми ар кайсы тармакта иштеп калдым. Кээде ушундай бир тандоо маселеси туруп калат да. Же бул жакшы профессионал болуш керек, профессионалды алыш керек, же адамдык сапаты бир мыкты адамды алыш керек жумушка дегенде болгондо. Эң жакшысы эми эки нерсе тең бир кишиде болгону жакшы. Бирок кээде болот профессионалдык жактан жакшы, бирок адам сапаты көп жакшы эмес да. Мен мисалы үчүн адамдык сапатка басым жасайм да. Анткени мен билем, эгерде ал адам болсо, эгерде ал үчүн өлкөнүн келечеги маанилүү болсо, эгерде ал жумуш дегенде ишкен ашын жерге тыштай коюп чуркай турган адам болгон болсо, ал профессионалдыгын алып кетет, ал үйрөнүп алат. А мына профессионал адамга эгерде адамдык сапаты жок болсо, ал эч качан деп айтпайм, үмүт акыр көлөт дейт, бирок ал ошо профессионалдыгын жаман баягы жагдайда колдонот да. Ал билет, анткени ал профессионал, анын мээси иштейт. Анан негизи бул урдагандар эч качан келесолор урдабайт, туурабы?
эгерде элди тоносо, бул дайым баш иштегендер уурдайт да. Ошон үчүн адамдык сапаты эң бийик болуш керек деп ойлойм да. Анан мен бул юристтер жөнүндө айттыңыз эле, анан өлкөнүн келечеги жөнүндө деп сурадыңыз, Өлкөнүн келечеги, анан азыркы ушул убакта жанагы демократиянын эң биринчи элементи болгон оппозициянын биздеки парламенттеги 4-5 эле адамдын, анын ичинде аял киши катары сизге жеңил эмес? Да, туура. Аял киши жөнүндө сурадыңыз. Мындайда, мен дайыма айтып келем да, аял киши эркек кишиге караганда тазараак болот деп айтам. Эркек кишиге караганда өлкөнүн келечегин, бул бир өзүнчө предвыборный программада эле болуп атат окшойт. Негизи баягы аял бирок кандай болгон күнү дагы мен дайыма ошо аялдар жөнүндө ушундай айтам да, аял киши бул коррупциядан алыс болот. Аял киши эркек кишиге караганда өлкөнүн келечегин көбүрөөк ойлойт. Эмне үчүн? Анткени ал эне. Мен мисалы үчүн эгерде мен өлкөм үчүн жанымды да аябайм десем, мен эң биринчи эмне үчүн ошентип айтам? Анткени мага эң маанилүү менин балдарымдын тагдыры, өзүмдүн балдарымдын келечеги. Ар бир эне өзүнүн балдарынын келечегин ойлойт. Эртеңки күнү менин балдарым кандай өлкөдө жашаш керек эле деп ойлойм да менчи. Мен сөзсүз түрдө өнүккөн өлкөдө өзүнүн оюн ээн эркин айта алган адамдардын, жарандардын өлкөсү болсо, ээн эркин басса, ээн эркин сүйлөсө, эгерде өлкө үчүн кенедей салымды кошом десе, аны баспай, аны басмырлабай, кайра мамлекет шарт түзүп берсе, ушундай өлкөдө жашасабы деп мен тилейм да балдарым үчүн. Демек ар бир эне ошону тилейт. Эркектер жөнүндө эми жаман айткым келбейт, бирок көп маселелерди өздөрүнүн жеке кызыкчылыгынан чечкен ушундай ситуациялар көп болот. Мен аз эле угам негизичи, балдарын ойлоп туруп анан кийин бир чоң глобалдуу маселелерди чече турган эркектерди мен өзүмдүн практикамда, балким мен ошондой чөйрөдө иштеп калганымды билбейм, бирок мен өзүмдүн практикам жөнүндө өзүм басып өткөн жолуман айтып атам. Андай эркектер чанда эле болот. Алардыкы көп кызыкчылыктар анан бир 5-10 же 20 орунда балким балдар болушу мүмкүн. Кайсы аялды албасаң, ар бир аялдын ойлогону бул өзүнүн балдарынын келечеги да. Ошон үчүн бир дагы аял өзүнүн балдарына жамандык каалабайт да, демек өлкөсүнө да жамандык каалабайт деп ойлойм да. Ал болгон күчүн, болгон эмгегин, болгон дараметин ошого жумшайт. Демек аял киши ошон үчүн мамлекеттин тагдырын балдар аркылуу, ооба, ошон үчүн аял мындай чыдамкай болот да. Чыдамкай болот. Сиздин сурооңузга жараша эми кыйынбы дегендей суроо берип атпайсызбы? Негизи аял киши үчүн депчи. Ошон үчүн аял кишиге көп нерсе оңоюраак болот деп ойлойм да. Анткени эгерде ушундай бир чоң, бир таза, аруу тилегиң болсо, ошол тилекке жетиш үчүн көп тоскоолдуктарга көп маани бербейсиң. Эң негизгиси ошол максатка жетүү. Көп учурда ошондой жолдо эркек адамдар сынып калган, өзүнүн принципинен тайып кеткен баягы фактыларды мен көп билем. Бирок аялдардан ошондой болуп калды дегенди билбейт экенмин. Айдайым, азыр сиз сөзүңүздүн арасында бир жакшы сөз айттыңыз да. Мамлекеттин тагдырын бир 15-20 адам чечет. Анан сөзсүз мамлекеттин башында турган же болбосо ошол мамлекеттин башында турган жанында кеңешчилери сөзсүз абдан жакшы дасыккан юрист болуш керек. Закондорду билген. Эми бизде номер 1 адам болгондон кийин президентти дайыма сүйлөйбүз, сындайбыз, карайбыз. Мен сиздин оюңузду билгим келип атат да. 2010-жылдагы Атамбаев менен азыркы Атамбаевдин айырмасы барбы? 2011
түшүнүм сурооңузду. 2011ден деп айтайын, анткени 2010-жылы мен ал кишини баягы көп нерсе телевизордон же болбосо кээ бир жыйналыштардан эле билбесем, ал кишини жакындан тааныш эмесмин. 2010-жылы. Ал киши менен жакындан ошо 2011-жылы тааныш болдум, анткени мен 2010-жылы юстиция министри болдум, андан кийин бир нече ай президенттин өкүлү болдум. Ал кезде президент Роза Исаковна Утунбаева болчу. И Роза Исаковна мени башкы прокурор кылып сунуштап, парламент колдоп, анан башкы прокурор болуп калдым да. И баягы Роза Исаковнанын мөөнөтү өткөндөн кийин, Атамбаев шайланып келгенден кийин ал киши менен чогуу иштешип калдым. Ошон үчүн мен аны 11-жылдан баштап тааныйм деп айтсам болот. И 11-жылдагы Атамбаев анан бүгүнкү Атамбаев мен үчүн эки бөлөк киши деп ойлойм да. Эмне үчүн? Мунун өзүнүн объективдүү жана субъективдүү себептери бар. Биринчиден, менде маалымат аз болчу 11-жылы. Баягы айтып атпайм, тааныбагандыгыман, баягы жалпы элде кандай маалымат болсо, менде деле ошондой эле маалымат болчу ал киши жөнүндө. Азыр болсо, анын үстүндө ал кезде баягы ар кимибиз эле өзүбүздүн баягы иштерибиз менен алек болуп, мисалы мен күндүр түндүр иштеп аттым, жумуш чындап эле прокуратурада абдан көп болду. И мен иштеп атканда мен ойлоп аттым, тегерегимде адамдардын баары эле ошондой иштеп атат депчи, анткени мезгил кыйын болду да, негизи ошол мезгил. Ошондо баягы тартипти орнотуу боюнча ошо мыйзам иштесин деп да жана айтпадымбы, ошонун үстүндө абдан көп жумуштар болду да. Анан ошондо баягы чоң иштер башка жакта деле болуп атты деп ойлоп аттым да мен. Азыр мына канча жыл өткөндөн кийин карасаң, эми ар ким баягы өзүнүн дараметине жараша иштептир. Эгерде Атамбаев жөнүндө, президент Атамбаев жөнүндө айта турган болсом, азыр мен үчүн жаңы бир ал кишинин мүнөздөрү ачылып атат да, десем жаңылышпайм. Анын үстүнө негизи мен мындай жыйынтык дебат кылганды, өтө маанилүү нерселер боюнча жыйынтыкты бат жазабайм да, негизи. Ал үчүн убакыт талап кылынат деп ойлойм. Анан азыр көп иштерин кубаттабайм. Ал иштердин мисалы үчүн мурун бири деле жок болчу, бири дагы жок болчу да, биз иштеп атканда. Мен ойлойм, ошо жана юристтердин жакшы ишеничтүү, патриот юристтер жанында жок болгондугунан балким көп ушул каталарды кетирип атат го деп ойлойм. Анткени азыр дагы ойлойм, мисалы үчүн референдум эч кереги жок болчу деп ойлойм. Конституцияга өзгөртүү киргизүүнүн деле эч кереги жок болчу деп эсептейм. Конституция кабыл алды, биз баарыбыз милдеттүүбүз эми конституцияны аткарганга, урматтаганга. Бирок өзүмдүн оюм, ошо мен эң баягы каршы чыгып аткан адамдардан болдум, ошондо референдумга дагы, конституцияга дагы. Эми ушунун баарын ойлойсуң, кээде атайын бирөөлөр отуруп алып эле ошо туңгуюкка түртүп атабы Атамбаевди деп да ой кетип атты бир кезде. Кийин болсо, мисалы үчүн азыр менде ишенич, ал киши өзү баарын жакшы түшүнүп эле жазып атат, ал ушуну каалап атат деп ойлойм да. Анткени бир убакта көп эле адамдар айтып атпадыбы, тегерек эле ушуну кылып атат го. Ушу туура эмес маалыматты жеткирип, Атамбаевди туура эмес акыбалда калтырып коюп атышат го деп ойлогон, ошол да бирок ал мезгилде өттү деп ойлойм да. Мен бүгүн ишенем, президент өзүнүн жасап атканына, кылып аткан ишине баарын отчет берет. Ал ошону тилеп, ошону каалап, ошого ишенип, бул өтө маанилүү да, ошого ишенип, туура кылып атканына ишенип, анан жасап атат да. Чынын айтканда, мен жөнөкөй жаран катары мен ойлочумун, сизди Атамбаевдин командасын менен чогуу келген, Атамбаевдин ишенген мындай адамдардын бири юристи деп көрсөтсүз, ага чейин эле
келип башкы Роза Исаковна менен сунушу менен болго турбайсызбы? Бул бир жаңылык болду. Себеби азыр эл арасында ар кандай сөздөр айтылып жүрөт. Ошол Атамбаевдин президентибиздин да, эми Атамбаев дегенде президентибиздин буйругу менен ошо көптөгөн адамдарга сот иштери ачылды эле. Анан кийин өзүңүз да бир айтканыңыз бар. Президенттин колдоосун таппаган үчүн мен баштартанга жумуштан кеткенге туура келди деп. Ошондо көпчүлүк ойлоп калышкан, мындай келишпестик болгонго деп. Көрсө башка жакта экен. Мен азыр көрүүчүлөр да ойлойм, түшүнүштүү болуш керек деп. Мен тактап коеюнчу ушул жерден. Туура. Сиз айтып атканыңыз ал кишинин командасында болгон эмесмин, бирок мен үчүн команда деген эмне? Эгерде максат бир болсо, жана максаттарды айтып өтпөдүмбү? Ошол чогуу иштеп аткан адамдардын максаты бир болгон болсо, алар командада иштеши керек деп ойлойм да. Ким менен иштебесе дагы негизи баягы эмнет бир болуш керек. Эгерде ар ким ар кайсы жакка чое берген болсо, анда жыйынтык чыкпайт да, туурабы? Бирок туура тактап алдыңыз. Анткени мен Роза Исаковнанын убагында келдим. Президент Атамбаев менен ошондо 4 жылга чукул иштедим. Колдоо таппай кеттим дегенден мага айтып эле келем, негизи көп себеп болгон. Мен бир себеп, бул маанилүү себеп, анан ушул бир себеп болду деп айтпайм. Анткени буга нерсе көп себеп болгондо жыл өткөн сайын ал дагы тастыкталат. Анткени маалыматтар да улам келе берет да. Бул мындай болгон, андай болгон деп ар кайсы жактан маалымат келет. Өзүң дагы анализдейсиң, ошо кезде кандай болгон, кандай кылмыш иштер болгон, кандай кылмыш иштер мен мисалы үчүн контролюмда бар болчу. Ал эми баягы чоң кызматтагы адамдарга тиешелүү болчу, ал чоң кызыкчылыктарга тиешелүү болчу. Мен ойлойм, ошол адамдар өтө чоң жумуш жасады да. Чоң жумуш жасады. Баягы Атамбаевке туура эмес маалыматтарды берип, баягы экөөбүздүн ортобузда чоң бир ажырымды пайда кылганга чоң аракет кылышты да. Алардын колунан келди. Анткени баягы чындыкка дал келбеген нерселерди мындай Атамбаев да чындыкка жетем деген да ой болгон жок. Мына бүгүн мисалы үчүн дагы бир маалыматты айттым. Мен бул баягы кечөө Эрнест Каязовго тиешелүү жана окуя болгондон кийин мен башкы прокурорго дагы ушундай суроо бердим да. Мен дагы бир кылмыш ишинин жыйынтыгын сизден билгим келип атат. Бул мамлекеттик резиденцияга кол салуу болгон 14-жылы сентябрда ошол иштин жыйынтыгы эмне болду депчи сурадым да. Мисалы үчүн ошондо деле эми мамлекет башчы болгондон кийин сөзсүз түрдө бир мен эсептейм реакция болуш керек болчу. Анткени бул жөнөкөй эле башкы прокурор эмес. Бул чоң коррупционерлер менен алышып аткан башкы прокурор. Жок, мындай да кол салуу бүгүнкү маалыматтан кабарыңыз жок турбайбы анда? Жок, мен Эрнест Каязов боюнча бар. Сиз 2014 резиденцияга деп атканыңызды айтып. Мамлекеттик резиденцияга кол салуу болгон да. Мага кол салуу эмес, мамлекеттик резиденцияга кол салуу болгон. Ал резиденцияда мен жашап аткам, Атамбаев, башка адамдар жашап аткан. Бирок ошо кол салып, баягы ур токмокко алынган солдат бала, жокер бала, ал жокер бала эсин жоготуп, ур токмоктон эсин жоготуп, анан больницадан эсине келгенде и ошол бала айтып берген, 5 адам келип, 25-30 жаштагы 5 жаш балдар келип, анан Салянованын үйүн көргөзүп бер деген депчи. Анан эгерде жок, мен билбейм анын үйүн дегенде, анан ур токмокко калып, ал эсин жоготуп, балким өлүп да калмак, ал баланын дагы багы бар экен. Анткени жанындагы иштеген берки башка посттогулар аны сырттан табышканда, целлофан пакет кийгизилип, оозуна билеткасы тыгылып, эси жок жаткан жеринен табышканда анычы. Ал эгерде ошондой жата берсе эмне болмок, ким билет, туурабы? Дагы баягы ата-энесинин багы бар экен деп ойлойм. Анан больницадан эсине келип, анан кийин ушуну айтып берген да. Эми ошо боюнча мен бүгүн дагы башкы прокурорго Эрнестке салган 5 адам жөнүндө салыштырып айткан турбайсызбы? Жок, эми ал 5 адам жөнүндө эмес, мен окшоштук болгон үчүн айттым да. Анан эки маселеге көңүл буруш керек болчу деп айттым. Анткени биринчиден ушу мамлекеттик резиденцияга ким кол салып ошого даай алат?
эми көчөдө кетип бараткан же анча мынча баягы жөнөкөй жаран бара албайт мамлекеттик резиденция, туурабы? Демек мен ойлойм, алар эртеңки күнү алар изделбейт, алар жопко тартылбайт дегенге ишеними бар адамдар барган деп ойлойм да аякачы. Анткени эч кимдин реакциясы да болгон жок да. Такыр мен ошол ситуациядагы мен ошондо баягы колдоо да болгон жок дегенде, ошол ситуациядагы бир өзүнүн баягы түрткү берген деп айтсам болот да. Ошол дагы ситуация. Башка ситуациялар көп эле, бирок ошол да өзүн мен ушундай жыйынтык кылганга мамлекеттин башчысынын колдоосу болгон жок дегенге ошол дагы түрткү берген да. Анткени андан кийин эч кандай реакция болгон жок. Мен кийин кызыкканда ал материалдарда, кылмыш ишинин материалдарда бир нече түшүнүк кат, бир нече күбө катары сураган допростор бар экен, протоколдор болду. Башка эч нерсе болгон жок. Демек эч ким издеген эмес, издегилер да келген эмес деп ойлойм. Мен бир нерсени билгим келип атат да, сиздин негизги ажырымыңыздардын бири президент менен могул реформа, конституцияга жасалчу, конституцияга өзгөртүүлөр киргизгенде деп ойлойм да, киргизүүлүү сунушу башталганда. Ошол конституциянын биринчи беренесинде мынтип жазылып турат: кечээ жана 2040 жылга чейин стратегиялык өнүгүүнүн планы деп картасын түзөбүз деген бир чоң жыйын болбоду, улуттук бир жыйын болду. Президент башында отурган, ошондо президент бир нече жолу кайталады, жана келечектеги болчу президенттерге силер инилерим угуп койгула, бийликтин булагы эл деп. Бирок бийликтин булагы эл болгону менен ээси эл болбой атпайбы? Ээси менен булагынын айырмасы канчалык деңгээлде? Экөө бир эле нерсе. Экөө бир эле нерсе. Бийликтин булагы дагы, бийликтин ээси дагы эл болуш керек. Жок, эл болуш керек. Тилекке каршы бул теориялык эле түрдө болуп калат көп учурда. Бирок мындай да, элдин атынан негизи жогорку кеңеш сүйлөй алат, анан президент сүйлөй алат да. Демек эл баягы өзүнүн укугун ушу бийликтин ээсимин деген укугун ошол эки субъектке берген да эл. Кандай берген? Шайлоо аркылуу берген да. Көп учурда, мындай резонанстуу учурда, же болбосо мындай кооптуу саясий кырдаалда мен парламентте деле айтып калам кээдечи. Ушундай акыбал болбогондо, ушундай ситуация болгондо сүйлөбөгөндө качан сүйлөйбүз? Өзүбүздүн баягы шайлоочуларыбыздын да оюн билдиришибиз керек биз деп айтам да. Эгерде бул ситуацияга биз өзүбүздүн саясий баабызды бербесек, анда биз ошо шайлоочуларыбыздын ишеничин аткарбаган болобуз. Эми сөзсүз түрдө мен айтсам меники туура дегенден алысмын мен, бирок менин оюм болсун, башка адамдын ою болсун, бирок айтылышы керек да, талкуу болуш керек да, туурабы? Анан талкуудан бир чындык жаралат да, бирок бизде талкуу да болбой атпайбы? Талкуу болбой атат. Талкуу болбой атабы? Демек сиз берип аткан суроо ошо ээси. Боло алып атабы, боло албай атабы дегенден мен айтат элем, бүгүн боло албай атат деп ойлойм да. Анткени ал бир жалпы элге иштей турган, анткени мисалы үчүн оппозиция болсок да биздин артыбызда да эл бар да, туурабы? Бирок бизди партиябызды жаман сөз айтканы менен ошончо элге дагы айтылып аткан сөз деп ойлойм да, бизди колдогон элге дагычы. Демек бул эл эмес, бул башка бир бөлүк деген мааниде бир бөлүп койгон, элди бир бөлүп жаруу деп эсептейм да. Ошон үчүн мен толук эл бүгүн бийликтин ээси боло алган жок деп айтсам туура болот. Сиз азыр абдан жакшы сөз айттыңыз. Ушул жерден тактап алгым келип атат да. Биздин мамлекет парламенттик башкарууга ыктаган мамлекет болчубуз. Анан жаңы кабыл алынган конституция боюнча парламенттик президенттик башкарууга ыктаган мамлекет болуп баратабыз. Сиз азыр аябай жакшы сөз айттыңыз. Элдин өкүлү парламент, сиздер депутаттар. Ошол эле убакта элдин өкүлү президент, экөө тең шайлоо аркылуу элдин колдоосу менен келген. Сиздин оюңузча кандай? Азыркы мына, например, мисалы үчүн сиз депутат болуп отурган партиянын лидери Өмүрбек Текебаев Черкешевич азыр
камакта отурбайбы. Кээ бирлер айтат, Атамбаев менен Текебаевдин жеке кармашы болуп атат деп. Дагы бир ой бар. Бул жерде Текебаев менен Атамбаев эмес, парламенттик башкаруу менен президенттик башкаруунун кармашы болуп атат деп. Бул биз жанагы конституцияга парламенттик, президенттик деп башкаруу системасы деп киргизгенибиздин өзү бул эки баштуу бүркүт дейбизби, жолборс дейбизби, же мышык дейбизби, же адамбы, бул өзү болбогон нерсе деген. Бул канчалык деңгээлде чындыгы бар? Негизи президентско-парламентский, парламентско-президентский деп аталат да, мындай формалар бар. Мындай формалар бар. Бул форма деле өлкөлөрдө, башка өлкөлөрдө иштейт. Муну жаман деп айтканга туура болбойт да. Бөлөк маселе. Бөлөк маселе. Биз 10-жылы парламенттик жолго бет алдык да. Парламенттик демократия түзөбүз, парламенттик өлкө түзөбүз дедик. Ал болгону бир кадам болчу. Ал парламенттик өлкө биз түзөбүз деп конституция жазып койгондон түзүлүп калбайт. Ал бир чоң мээнет менен келе турган, чоң бир түшүнүк менен келе турган нерсе да. Биз 10-жыл кабыл алгандан кийин, негизи ошо конституцияны эл кабыл алгандан кийин мыйзамдарда, күнүмдүк жүрүм турумузда да ошону дайыма тастыктап, ошонун үстүнөн иштешибиз керек болчу да. Биз парламенттик демократияны түзөбүз деген бир чоң бир ойго умтулушубуз керек болчу да. Конституцияга 16-жылы өзгөрүү киргенде бир кадам, бир эмес, көп эле кадам артка кеттик да. Сиз айтып аткан ошол парламенттик президенттик форманы түзгөнгө кайрабай артка кеттик десек болот да. Бул негизи атыкат, артка кетүү. Парламенттик демократияда негизи бул баягы биздин эки ача ой бар, бирок ошо 10-жылда мен конституционный совещаниеде отурдум да, юстиция министри катары отурдум. Ошондо президенттик эки чоң кол калаң өттү да элдин башынанчы. Ошон үчүн президенттик башкаруу жөнүндө эч ким сүйлөгөн эмес. Аны көрөйүндөн көзү жок болчу да. Ошол убакта 75 адам отурду. Эми ошонун эсимде жок, бирөө бир чыгып, жок президенттик кылалычы деген. Эч ким ага оозу да бармак эмес да, оозу да бармак эмес. Ошентип айтканга, ошон үчүн баары ушу парламенттик деп бир добуштан ушу негизи парламенттен. Балким эми азыр бир экөө чыкса чыгар, бирок мен анын эсимде жок негизичи. Менин эсимдеги боюнча баары эле ошону ыктап, ошону жактырып, ошол жол менен кетебиз дегенбиз да. Анан эле аз убакыт өтпөй, көп убакыт өтпөй, биз кайра артка чегиндик да. Бул негизи туура эмес. Туура эмес, эмнеге дегенде, эми бул өтө баягы маанилүү маселе, бул ончук эмес. Эгерде бир багыт алган болсо өлкө, мен ойлойм ошол багыт менен кетиш керек да. Негизи элдин дили башы айланып калды да бүгүнчө. Жанагындай парламенттик, анан парламентско-президентский, жосо президентский, накта президентский деген бул көп эсе бул баягы условный аталыштар, бул юристтерге, эксперттерге багытталган аталыштар да. Негизи ошолор ойлонуп, ошолор жакшыбы, жаманбы, дагы кандай инструменттер, рычагтар керек, мисалы үчүн парламенттик демократия жыла турган болсок, дагы эмне керек? Эми ошо эксперттер ойлонуш керек, конституционалисттер ойлонуш керек. Карапайым элге негизи анын парламентскийби, президентскийби көбүнө баары бир. И ал туура. Анткени карапайым элге эмне керек негизи? Жашоо шарт оңолуш керек да, туурабы? Жашоо оңолуш керек, туурабы? Айлыгы көбөйүш керек, жумуш орду болуш керек, алар баягы балдары биржада турбашы керек, туурабы? Арак ичип кетпеш керек, башка кылбаш керек. Ошондой нерседен анан төгөнбөш керек, туура. Анан парламентский же президентский ал тетиги бир 30-орунда турушу мүмкүн деп ойлойм да. Айдайм кечирип коесуз сөзүңүзгө аралжы. Ошол аталыштарга ыктабайбы? Закондор, закондо, бир да закондо парламенттик же президентский деген болбойт. Ал жанагы болгон баягы ар бир мамлекеттик органдын ыйгарым укуктарынан, бири-бирине болгон мамилелеринен, бири-бири кайсы, мисалы үчүн полномочия менен бири-бирин кармап, тизгиндей алат. Ошого жараша
Анан эксперттер бул парламентский, и жеке эле мындай жалпы коомго да сигнал болот да, бул парламентский деп. Анан баягы ичинде парламентский эмне экенин эл билбесе да, бул парламентский деп коет. Бирок ал маанилүү деле эмес деп ойлойм. Бул юристтерге, конституционалисттерге маанилүү. Анан мисалы үчүн парламенттик өлкө деп атканда эң негизги орган бул парламент болуш керек да. Бир эки эле өтө маанилүү маселе бар. Мына мен эки маселени айтайын. Мисалы үчүн бул эки өтө маанилүү маселе. Ошол эки маселени ким чечсе, ошол өлкөнү ошол органдын атынан аталат да. Бул биринчи өкмөттү ким дайындайт, өкмөттүн тагдырын ким чечет, ким аны коет, ким аны кетире алат. Бул бир маселе. Экинчи өтө маанилүү нерсе бул бюджет, акча маселеси дайым маанилүү, туурабы? Ошон үчүн ошо эки маселени ким чечсе, ошол органдын аты менен парламенттик же болбосо президенттик деп кетет да. Мисалы үчүн эки маселени эгерде парламент чечип атса, бул парламенттик өлкө, же болбосо парламенттик өлкөнү түзөм дегенге умтулган өлкө да. Мисалы үчүн биз ошого умтулганбыз. Анткени конституцияны карасаңыз деле негизи баягы ыйгарым укуктар парламенттики да, өкмөттү түзүү боюнчачы. Президенттики дагы бар, бирок негизи фокус ушу парламентте да. И бюджетти чечип атканда дагы, бирок кийинки кабыл алган өзгөрүүдө кандай болду? Президентти биз баягы справка обоснованияларда деле ушу референдум жаңы баягы ой пайда болгондо, референдум болуш керек деп атканда, аппарат президенти, башкалар эмне деп айтып атты? Бул поправкалар парламентаризмди күчөтүүгө арналган поправкалар деди. Андай болгон жок, ал калпты, андай болгон жок. Анткени бул поправкалар өкмөттү күчөткөнгө багытталды, президентти күчөткөнгө багытталды да. Сотту тескерисинче алсыздандырганга, и парламентти алсыздандырганга багытталган поправкалар болду. Мына бүгүн мисалы үчүн парламентте биринчи ушундай ситуация болду. Конституция өзгөрүү киргизилгенде мына уже бул айтыла баштады да, парламент на практике ушул ситуация менен сталкиваться этти. Каржы булагын чечиш керек, сөзсүз түрдө өкмөттүн ою болуш керек. Бул жерде президенттин ою дагы маанилүү, өкмөттүн ою дагы маанилүү. Экөөнүн ою туура келмейинче, парламенттин ниетине туура келмейинче бир дагы инициативаны биз өткөрө албайбыз да, финансыга байланыштуу. Эгерде мурун мисалы үчүн биз эгерде өкмөттүн гана макулдугун ала турган болсок, эми бул процесске президент да түзөн-түз кийлигиши керек болот да. Бул уже эми иштей баштады бул. Иштей баштады. Бүгүн уже парламентте бул ситуация талкууланып, бир конкретный законопроект боюнча уже мындай ойлор айтыла баштады. Мына эми поправкалар күчүнө кирди, эми башкача болот деп. Сонун. Тескерисинче мен бул жакшы эмес деп айтат элем. Түшүнүп атам, ооба, мындайынан айтсак, бул негизи жакшы эмес тенденция да. Бул парламентаризмден артка кеттик деген сөз. Бизде азыр жакында эле могул сөз эркиндигин колдоо боюнча бир мындай митинг эмес, жүрүш деп коебузбу? Жөө жүрүш болду. Садыр Жапаровдун жакында мына камалышы болуп атат. Ага чейин Текебаевдин камалышы боюнча эми бул ситуациялар боюнча абдан көп сөз болду. Абдан көп сөз болуп атат. Бирок президент андан жыйынтык чыгарып аткандай сезилбейт да. Эгерде ушундай боло берсе, бизди эмне күтүп турат? Мына жакында президенттик шайлоо деп атат. Бул сиздин ой жүгүртүүңүздү билгим келип атат да. Сиз саясий ишмер катары, закондорго таянган, абдан баскан адис катары биз мындай прогноздоруңуз кандай? Негизи мен прогноз болушу мүмкүн, бирок баары бир маанилүү деп ойлойм. Түшүнөм, бирок негизи мен прогноз жазбайм. Ой жүгүртүүңүз? Кооптонуу бар, бирок кандай кооптонуу болсо дагы мен балким эне катары дагы ушундай ой айтууга бул да бир өзүнүн түрткүсүн берип атат болуш керек деп ойлойм. Мен такыр жаман нерсени ойлогум келбейт да негизичи. Кооптуу ситуация, кооптуу деп ойлойм. Баягы кээ бир элдер айтып атпайбы, жок, сонун болуп атат, жыргап атабыз, бизге башкалар суктанып атат деген деле ойлор болуп атат. Бирок менин оюмча президент өзү да ушинтип айтып атат. Бирок мен эми мисалы үчүн СДПК фракциясынан деле кээ бир депутаттар ушинтип айтып калып атат да. Бир параллелдүү
жашоодо жашап аткандай эле болуп атабыз да биз негизи. Эки мир ушу пересекаться этпей атат да. Таң калыштуу. Бирок такыр эки бөлөк ой, эки бөлөк көз караштар менен жашап атабыз да. Бир жагынан жакшы деп атса, бир жагынан ортосу жок, ортосу баягы золотая середина жок, бирөөсү жок, сонун болуп атат дейт, экинчи жак жаман болуп атат деп атат да. Эми мисалы үчүн тилекке каршы жаман болуп атат деп айткандардын арасындамын да. Анткени эгерде мисалы үчүн мен маршта өзүм ошол жерде турсам, жанымда турган эч нерсени бузбаган, тартипти бузбаган эле балдарды алып мынтип илип алып кетип атса, өз көзүм менен көрүп атсам, анан уялбай милициясы дагы, соту дагы, булар хулигандар, булар бузду тартипти, булар жолду жапты, булар милицияга тоскоолдук көрсөттү деп айтып атканда, эми буга комментарий кылыш кыйын да негизичи, эгерде өз көзүң менен ошону көрүп атканда. Анан аны көрүп атып деле болбой эле, жок баары сонун болуп атат деп атканда, баарын сезип атасың, билип атасың, кооптуу ситуация негизичи. Бирок ошондой болуп аткан күнү дагы мен такыр ойлогум келбейт, мунун арты жаман болот деп айткым келбейт да негизичи. Бул негизи эми жакшылыкка алып барбайт, эгерде ушундай эле боло берген болсо, анткени бул күчөп атпайбы? Бул күчөп атат. Мына бир жума өтпөй эле улам жаңы инцидент болуп атат, аны коркутту, муну коркутту деген ситуациялар болуп атат. Анан ошол кандай болгон болсо дагы мен эне катары баары бир жакшылыкка үмүт кылгым келет да. Бул эми баягы саясатчы, мен дагы жакшы саясатчы боло элек болсом керек. Саясатчыга баягы наивность деген болбойт, бирок мен баары бир деле жакшылыкка умтулгум келет да. Баары бир деле адамдар өзүнүн баягы ойлоп бир туура бир чечимге келип дагы деле баарын оңдоп кеткенге кеч эмес деп ойлогум келет да негизичи. Ишенгиңиз келет. Ишенгим келет. Факты болсо, факты жакшы болбой атат. Мына өткөндө мен комитет по правопорядку да мүчөмүн. Анан акыркы кооптуу ситуацияларда биз өзүбүздүн дагы бир позициябыз болуш керек деп мен комитетте айттым. Комитет аны колдоду. Мисалы Садыр Жапаров боюнча деле. Мен негизи ал кишинин фанаты эмесмин да негизи. Анткени туура эмес иштери ушу мага карата деле туура эмес иштерди айтып, туура эмес сөздөрдү айткандары бар. Бирок азыр ушундай ситуация, жеке кызыкчылыктан өйдө болушубуз керек да бизчи. Көп саясатчыны азыр көрсөң, бул анда мынтип койгон, анан бул мындай сөз сүйлөп койгон деп эле бир майда жеке нерседен чалып айтышат да. Биздин көйгөйүбүз негизи ушундай болуп атат да. Көйгөйүбүз негизи ушундай болуп атат. Өзүбүздүн жеке кызыкчылыгыбызды мамлекеттин кызыкчылыгынан баягы экөөнү айырмалап, анан мамлекеттин кызыкчылыгын өйдө кое албагандай болуп атат да көп саясатчылардынчы. Анан эми ошол Садыр Жапаровдун ошол эле кыздарга болгон мамилеси, ошол эле балдарына Жапаровдун болгон мамилеси, эми акыркы келип, мисалы үчүн мен инсан катары, мен ушу комитетте деле айттым. Мен инсан катары, жеке инсан катары, мен анын жанагынтип мойнун кесип, колун кесип атканына ишенбейм деп айттым. Муну сөзсүз түрдө иликтеш керек. Муга сөзсүз түрдө укуктук баа бериш керек. Укуктук бааны прокуратура кандай берет, анын үстүнөн да көзөмөл керек. Негизи. Деп эми ушундай ситуацияларды көрүп атканда мен оозум барбайт. Азыр баары жакшы деп айтканга. Туура. Бизде, мен кесибим боюнча режиссермун. Анан бизде психология деген сабак бар болчу. Кече муну эмнеге айтып атам? Кече ошол Садыр Жапаровдун мойну буту кесилди дегенден кийин бир сүрөтү чыгып кетти, аябай канжалаган. Бул бир провокация деп мен жеке өзүм коркуп кеттим, себеби аны көргөн эл кандай болот, тарапташтары депчи. Бирок Кудайга шүгүр, андан кийин эле бир видеосу чыкты, баары жакшы деп. Бирок бир нерсеге көңүл буруп калдым да. Андан кийин ошол адвокаты да кирген турбайбы? Ошол киши да айтып чыкты. Кичинекей бир 10 квадрат метрге жетпеген комнатадан ошол карап турган жанагы конвоир дейбизби, эмне дейбиз, ошолорду чыгара албай койдук деп. Себеби ушундай жобо бар турбайбы? Адвокат менен подсудимый өзүнчө калып сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүгү бар экен. Бул закондо каралган. Бирок ал тиги чыгара албай койдук дейт. Бирок тиги ошол Садыр Жапаров баары жакшы деп атып, көздөрү бирок карап тургандай да, бирөөлөрдөн
туура айтып атамбы дегендей, бул менин жеке оюм. Бул мүмкүн менин субъективный оюмдур. Себеби бул менин жанакы өзүм окуган психологиялык, адамдын психологиясына таянып айтып аткан оюм болуп атат. Эми Садыр Жапаров эле эмес, кээ бир маалыматтарга караганда баласы дагы 2 айга камалбадыбы? Баласына дагы ушундай кысым болуп атат деген маалыматтар бар да. Баарыбыз деле бала бар, туурабы? Баарыбыз деле бала бар. Ушуну ар бир адам негизи баягы өзүнүн тагдырындай, өзүнүн жеке турмушуна тиешеси бар нерседей караса деп ойлойм да мен. Ар бир ситуацияны анда адам катары караса, мен ойлойм көп маселелер өзүнөн өзү эле чечилмек деп ойлойм да. Бул нерсени сөзүңүздүн башында айтпадыңызбы? Адамдык сапат жөнүндө. Кесиптик мындай дасыккан адамга караганда адамдык сапат бийик болсо, бийигирээк болсо деп. Себеби адамдык сапаты бийик адамды көп нерсеге үйрөтсө болот, көп нерсени жазса болот деп. Менимче бул абдан туура. Эми сизге жыйынтыктоочу бир суроо айдайм. Муну сизге чейин да бердим эле. Мен эми дагы бир суроолорду берейин дегем. Чынын айтканда, сизге чейин Нариман Тулеев деген агабыз болду бул жерде. Ахматбек Келдибеков деген агайыбызды да чакырайлы дегем. Себеби бул кишилер биз жакшы көрөбүзбү, жаман көрөбүзбү, кимдир бирөөгө жабабы, жакпайбы? 25 жылдан бери ушул Кыргызстандын саясатын чаң-будун кылып ушуга аралашып жүргөн адамдар. Бир жана чылары болуп калбадыкпы? Атамекенчилер, Текебаевчылар, Келдибековчулар, Ташиевчилер, же болбосо Атамбаевчилар деген. Биздин дагы бир көйгөйүбүз ушундабы деп ойлойм да. Ушундай майда-майда бөлүккө бөлүнүп алып, анан бири-бирибизди түшүнбөй атканбыз. Ал кишилер бул сиздин менен маектешибизди мен ойлойм сөзсүз көрөт деп. Сиз бир эле сөз менен жооп берсеңиз болот. Ошол жогорку эмес, жана башкы прокурор болуп тургандагы позицияңыздан азыр депутат катары, башкы прокурор эмес катары позицияңыз өзгөргөн жок ал кишилерге карата, туурабы? Менин билишимче. Закондун тилинде, закондун немесинде, рамкасында дейбизби? Жок, эч өзгөргөн жок. Эч өзгөргөн жок, анткени ал прокуратуранын чечимдери соттор менен тастыкталып атат. Эгерде мисалы сот актап койгон күнү дагы баягы адамдын, жеке адамдын өзүнүн бир ишеними болот да, туурабы? Мен ошол ишенимиме таянган болсом дагы, мен ошол кездеги тергөө органдары, прокуратура органдары кабыл алган чечимдери туура деп эсептейм. Туура деп эсептейм. Абдан туура. Эми дагы бир неме, убагында ошол Чернышевский да берген экен, Ленин да берген экен өзүнө. Лев Толстой да жазган экен, эмне кылышыбыз керек деп. Биз эми эмне кылышыбыз керек деп айтайын. Депутат катары, эне катары. Адам болуп калышыбыз керек деп ойлойм. Ар бир көп адамдар баягы тиричиликке берилип, жеке бир кызыкчылыкта күнүмдүк нерсеге берилип адам экенин унутуп калат да. Эгерде ар бир адам өзүнүн адам экенин көбүрөөк, бир күн ичинде көбүрөөк эстеп коюп турса, мен ойлойм баары жайында болот. Баары жайында болот. Кайсы гана негизи адамдын колунан келбей турган нерсе болбойт такыр. Эгерде сен жүрөгүң таза болсо, эгерде ошол баягы койгон максатыңа ишенсең, өзүң чын дилиңден ишенсең, сага эч бир тоскоолдук таасир эте албайт да. Ар бир адам, мейли ким болсо дагы, уборщицадан баштап чоң саясатчыга чейин, эгерде өзүнүн кызматын таза эле аткарып койгондо, баягы Кудайды билип, мына мен эмне кылып атсам дагы ошону Кудай көрүп турат деп эле баягы адам катары баарын туура таза жасап койгондо, мен ойлойм азыр көп саат, көп ай, көп жылдарды ойлонуп аткан, жаза албай аткан нерсенин баары тез эле жазалып кетмек деп ойлойм да. Туура. Мен сиздин сөздөрүңүзгө кошулам. Себеби булардын баары чындык, туура. Мен ушундай депутаттык кызматыңызда жүрүп, кыйын кырдаалда жүрүп, убакыт бөлүп бизге келип, өзүңүздүн ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө чоң рахмат айтабыз. Мен жакшы үмүттөр менен бул сөздөрүбүз дагы акыркы болбойт, дагы бир кездешип, маектешебиз деген тилектер менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктасак. Рахмат, өзүңүзгө да рахмат.